Айзада Жамгырчиева: өткөндө бирөө Камри 40ты жөнөтүптүр. Алып баруучу Айзада Жамгырчиева өзүнүн унаасы менен сыймыктанаарын айтты. Honda Accord үлгүсүндөгү автоунааны кээ бир блатной имиштер машина деп эсептебейт экен көрсө. Өткөндө бирөө мага Инстаграмга «Аккорд машина эмес, мактанбачы, жылы эски, мына меники машина» деп Камри 40ты жөнөтүптүр. Достор, мен ушул автоунаам үчүн ыраазымын, өз маңдай акым менен алгам деп билдирди Айзада Жамгырчиева. Белгилей кетсек, журналист, алып баруучу Айзада Жамгырчиева алып баруучу гана эмес, ырчы катары дагы өзүн таанытууга аракет кылып келет. Ал бир аз мурда «Таалай элеси» тобунун солисти Тотомидин Жолдошовдун «Жүрөк сыры» чыгармасын жаңыртып ырдап чыккан. Булак Заман KG. Асель Кадырбекова: аял эч качан тез кетип калбайт. Ырчы Асель кимге нааразы? Таанымал ырчылардын бири, Нурлан Насиптин жубайы, ырчы Асель Кадырбекова аял эркектин ортосундагы мамилелер тууралуу пикирин билдирди. Аял эч качан тез арада кетип калбайт. Ал адегенде көпкө чейин себептерди түшүнүүгө, баарын жайгарганга, оңдогонго аракет кылат. Бир сөз менен айтканда, ал тургай өзү күнөөлүү болбосо деле, баары бир кайра жасап чыгууга, алмаштырууга, куткарууга тырышат жана баарын көргөндөн кийин, ага эч нерсе калбагандан кийин белин бекем бууп, эркин колго алып жана кетип калат. Ошондуктан билип алгыла, эгер сиздерди күтүүсүз жерден таштап кетишсе, анан калса эч кандай себеп жок болгон жерде кетип калышса, сиз анда көпкө чейин эч нерсе укпай, көрбөй жана түшүнбөй жүрө бердим деп эсептеңиз. Керектөөчү мамилелер менен сезимдер жашабайт деп жазды ырчы айым. Асель Кадырбекованын бул пикирин күйөрмандары кызуу талкууга алып жатышат. Булак Заман KG.